Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар. Эфирде Арча Медиа жана анын алпарчысы мен Өмүрбек Сатаев. Бүгүн биз менен түз байланышка юрист Айжан Орозакунова чыкмакчы. Айжан айым, саламатсызбы? Саламатсыздарбы, урматтуу. Айжан айым, Конституциялык соттун чечимдерин кайра кароого укук берүү мыйзам долбоорун Президенттин администрациясы жакын арада сунуштады. Сиз бул боюнча өзүңүздүн оюңузду Facebook'tan билдирдиңиз. Биздин аудиторияга кеңирээк өзүңүздүн позицияңызды тааныштырып кетсеңиз жакшы болот эле. Рахмат, урматтуу Өмүрбек агай. Эми урматтуу окуучулар, урматтуу көрүүчүлөр, баарыбыз билгендей, ушу конституциялык соттун чечими чыккандан кийин көптөгөн түшүнбөстүктөр болуп бузуучулугунан мүмкүн ушундай долбоорду демилгөө боюнча ойлорду айта баштады да. Эми демилгөө болгон жокпу, ошо мүмкүн ушундай болушу мүмкүн деген ойлор кетти болуш керек деп ойлойм. Анткени негизинен элдердин арасынан дагы көптөгөн түшүнбөстүк болду, жада калса юристтердин да арасынан да түшүнбөстүктөр болду. Ошондуктан өз оюмду айтып кетейин да. Негизинен биз эмне үчүн мен бул демилге боюнча өзүмдүн мындай каршы экенимди, көз карашым каршы экенин түшүндүрүп кетсем. Эң биринчиден биз эгер биз конституциябызды карасак, биз кандай мамлекет экенибизди биз деген ошол көңүл бурушубуз керек да. Кыргыз мамлекети бул деген эгемендүү мамлекет деп айтылат, укуктук мамлекеттик деп айтылат, светтик мамлекет деп айтылат жана социалдык мамлекет деп айтылат да. Биз эми биринчи беренесин караганда жана эң биринчи баш мыйзам бул конституция, ошого карата баардык иш чаралар жана баардык бийлик бутактары ошого карата укук ченемдерине карата жана милдеттерине карата иш аракеттерин кылыш керек деп жазылган. Жана ар бир укукда ар бир бийлик бутактарынын өздөрүнүн милдеттери, кандай милдеттер болуш кереги конституцияда негизги милдеттер жазылган. Ага карата ошол конституцияга карата конституциялык мыйзамдарда ар бир бийлик бутактарынын иш аракеттери кандай иштеш керек, кандай укуктары бар, ар бир укук ченемдер ошол мыйзамдар, конституциялык мыйзамдарда жазылган. Демек бизде үч бийлик бар экен. Бул биз азыр айтып аткан бийлигибиз бул соттук бийлик болуп атат. Бул сот кандай ролду ойнойт жана эмне үчүн башка бийлик бутактарынын жетекчилери алардын иш аракеттерине кийлигишпөөсү маанилүү экенин жана конституциялык мыйзамдагы укук ченемдер туруктуу болуш кереги жана аткарылыш кереги ошол болуп атат да эң негизги мааниси. Эми биз укуктук мамлекет деп аткандан кийин бул деген биздин мамлекет бул эң биринчиден адам укуктарын сактоо боюнча мыйзамдарга негизги укук өлчөмдөр, укук ченемдер киргизилген да. Бул эл аралык бизде деген кандай келишимдерге биз деген чогуу кол коюп ошого катышсак жана эл аралык стандарттагы негизги адам укуктарын коргоо боюнча кандай укук ченемдер ар бир биздин мыйзамдарга киргизилген жана ошол биздин адам укугунун эң негизгиси бул деген адилеттүү сот деген укугу бар. Ошол укукту дагы биз көзгө алышыбыз керек да. Эгер жаран жеке эле бирин бири менен соттошпойт, кээде жарандын ортосунда мисалы мамлекеттин кызматкерлери же мамлекеттин ар бир бийлик бутагынын өкүлү менен жарандын ортосундагы кандайдыр бир пикир келишпестик же болбосо кандайдыр бир суроо туулуп калып соттук чечимге кичине жеткирилип калса, анда сот деген өзүнчө көз карандысыз өзүнүн чечимин мыйзамдарга карата чечим чыгарыш керек. Ошондо адам айтат да, ишенет, ооба, мен сотко кайрылдым бул деген. Анткени деген кандайдыр бир суроолор болсо, соттук кароо боюнча сотко тиешелүү суроолор болсо, анда мен сотко кайрылам жана башкалар эч качан ага мисалы киришпейт. Мен билем, бир гана сот мындай айтканда өз башы өзү өзү чечет, өзү чечет деген бир ишенич менен адам кайрылат. Соттук бийликтердин арасынан өзгөчө болуп бөлүнгөн бул деген конституциялык сот болуп эсептелинет. Анткени биздин деген баардык ар бир адамдардын, ар бир жарандардын укуктары негизги укуктарыбыз да, биздин адам укуктарына байланыштуу негизги укуктарыбыз бул конституцияда белгиленген жана башка бийлик бутактарынын дагы иш аракеттери боюнча дагы
жана мыйзам чыгаруучу бийлик тагынындагы мыйзамга мисалы конституциялык эмес кандайдыр бир суроолор болсо биз билебиз бул бир гана конституциялык сот гана чечет да көрө алат да ал милдеттеме жана ушул укук бул конституциялык сотко берилген. Демек биз деген ушул конституциялык сотко ошол болгон милдеттерин болгон укугун болгон ошол укукку ченемдер кайсы бийлик бутагында экенин биз так билишибиз керек. Эми эмне үчүн конституциялык соттун чечими кайра кароого негизи менин оюмда жеке оюм кээ бир мамлекеттерде бар экен да ар бир учурларда ал жерде жазылып турат бүт эле учурларда эмес кайсы бир учурларда кайра кароого укугу бар экен деп мисалга келтирип кетишиптир да мисалы Өзбекстанды келтирип кетиптир Казакстанды келтирип кетиптир Литваны келтирип кетишиптир да эми кыскача мен жаңылыктардан көргөнүм бирок мындай толугу менен ал долбоорду эч ким көрө элек ал мыйзам долбоорун жана справка об основании деп коет ал деген эмне үчүн ушундай ойго келишти ошол үчүн мисалы эч кимибиз окуй элекпиз бул азыр демилге эле болуп атат да ойдо ушундай демилге кылсакбы деген эми биз мисалга башка мамлекеттердин конституциясын келтире албайбыз биз эгерде өзүбүздүн конституциябызга кандайдыр бир конституциябызга карата конституциялык мыйзамдарга өзгөртүү киргизсек анда ал өзгөртүүлөр биздин конституцияга төп келишиш керек ал эч качан мисалы өзбекстандын конституциясына карата же литванын конституциясына же мисалы казакстандын конституциясына карата деп жазылбаш керек анткени биздин конституциябызда так 6-нчы беренесинде так жазылган мыйзамдар кандай каралыш керек конституциянын күчү кандай жана мамлекеттик ошол мыйзамдуулугу боюнча кандай иш чаралар аткарылыш керек ошондуктан бул демилге чындап эле айтканда мен үчүн мындай бир аз шек келтирди да ушул болгон долбоор канчалык ушул долбоор мыйзамдуу экенин түшүнүктүү конституциялык соттогу президенттин атайын өкүлү Алмазбек Молдобаевдин аргументтерин да биз окудук ал болсо мындай аргументтерди да айтты да эми соттор деле мындай ката чечимдерди чыгарышы мүмкүн анан жаңы жагдайлар ачылат анан кыргыздардын баалуулуктарына карама каршы келген чечимдер болсо анда кайрадан конституциялык соттун чечимин караш керек деген аргументтерди айтты сиз буга кандай карайсыз эми эч бир адам катачылык келтирбейт деген мындай айтканда метафора менен сүйлөйүн эчтеке жасабаган киши гана эч кандай ката кетирбейт да мындай айткандачы бирок бул бир адам бир өкүл айтып атат а конституциялык сотто бир адам отурбайт да ал жерде канча соттун канча өкүлү отуратынын ошого да көңүл буруш керек ал өз алдынча дагы аларда карама каршылык мисалы көз караштар да болушу мүмкүн жана башка мисалы судьи общей юрисдикции дейт да башка сотторго караганда конституциялык сот мисалы биринчи май сотуна караганда же верховный сотко айырмачылык мисалы бул деген соттордун канча адамдан турат жана кароо мөөнөтү боюнча дагы конституциялык сот бул кароо мөөнөтү деген узак болот аларга караганда алар деген ар бири мисалы аябай кам менен карашып аябай жакшылап изилдеп анан чечим чыгарышат бул эгерде деген катачылык келет анда бизден мисалы бирөөнүн бир адамдын мисалы бир адамга карата чечим чыгарды ал чечимди кайра кароого мисалы сунуш таптырып эле кайра алмаштыра берсек анда качан биз жыйынтыкка келебиз ошондо киш керек да ар бир нерсенин мындай чектөө чектетилген мөөнөтү болуш керек жана кайра кароо деген эмне өзгөртүү деген сөз да значит бул чечимдер туура эмес башка чечим чыгарыш керек деген анда башка бийлик бутагы ким конкретно ошону кыла алат ким ошол демилге кылат да ошондо киргизип атпайбы ал эми ошол мисалы президенттин деп айттым мен калп айтсам анда же жаңылсам силер мени оңдоп койгула президенттин демилгөөсү боюнча жана ошол соттун председателинин демилгөөсү боюнча кайра кароого мүмкүнчүлүк беришибиз керек десе керек эле э туура айтып атамбы эми караңыздар мисалы бир мыйзам чыкты дейлик биз билебиз мыйзамдар чыккандан кийин президент өзү кол коет ошол мыйзамга ал мыйзамдын конституциялык эмес бир конституцияга төп келишпеген бир нормаларды биз не конституционный деп конституцияга карама каршы келген деп мисалы биз конституциялык сотко беребиз ага учурунда президент кол койгон
Анан кайра ошол сотко биз берсек ошону анан кайра президент кайра ал кайра кароого жөнөтсө канчалык ошол биз өзүбүздүн укугубузду мисалы мыйзамды колдонуу боюнча укугубузду биз деген анда өздөштүрө алабыз. Ошого да көңүл бурушубуз керек. Жана биринчи чечим чыгарганда мисалы Конституциялык соттун ошондой эле төрагасы да катышып атат да. Ал да чечим чыгарып атат да. Анан кайра эле өзүнүн чечими туура эмес болуп калыптыр, кайра кара деп айтканга мисалы кайсы учурда айтат? Ага деген басмырлоо кылган анын учурда айтат да. Башында бир чечимге катышкандан кийин кантип экинчи чечимди башка кылып чыгарсын? Ошол ойду дагы мындай карай кетишибиз керек да. Түшүнүктүү. Анан дагы айрым силердин коллегаларыңыз эгер де бул мыйзам долбоору кабыланса, анда Конституциялык соттун ишине бийликтин ийлигүүсү күчөйт деген ошондой ойлор айтылууда да. Туурабы? Толугу менен кошулам. Анткени негизинен конституциялык мамлекеттердин эң негизгиси мындай конституциализм да, кыргызчаны кодтой албайм да, тигер терминдердичи. Конституция карата өз иш аракеттерди алып барган мамлекеттер конституцияны мындай жетектөөсүнүн алдында мисалы иш аракетин кылган мамлекеттеги бийлик булактары айтылганда эң негизгиси. Ар бир бийлик булактары бул деген көз карандысыз болуш керек. Жана ар бир бийлик булактарында мындай теңдөө болуш керек да, өздөрүнүн жанагы укуктары жана миндеттери Баланс деп коебуз, да? теңдөө боюнча баланс боюнча. Ошол сөзсүз түрдө аткарылыш керек. Ал эми биз айтып атабыз, соттук бийлик биздики өзүнчө дечи. Андай болсо башка бийликтердин ишинде именно аткарган чечимдеринде эгер де деген азыртадан биз деген башка бийликтерди өзүбүз кириштирип кайра кароого жөнөтүп атсак анда канчалык биз ушул эме көз карандысыздыкты жана ошондой эле айтканда балансты биз сактап калабыз. Анда канчалык биздин конституциялык сот кийин чечим чыгарганда канчалык ошол чечимдер чындап эле адам укугу ошол кайрылган адамдын укугун коргоочу чечимдерди чыгарат. Ошого да көңүл бурушубуз керек да. Адам укук деген суроо качан пайда болот? Адамдын укугун биз деген адам менен адамдын укугу мисалы соттошуп атканда эмес. Адам менен мамлекеттин ортосундагы суроолор туулганда ошондо адам укугу деп бир өзүнчө биз ошол суроону карайбыз да. Ошол маалда биз деген көңүл бурабыз. Ошондуктан бул жерден конституциялык сот өзүнчө мындай айтканда эч кимге баш ийбейт мисалы баш ийбейт деп айта албайм эми кандай десем Эгемендүү болуш керек, эгемендүү көз болуш карандысыз керек да болуш керек. көз карандысыз туура болот болуш керек көз карандысыз болсо анда чындап эле ошол элдерде мисалы пайда болот да эми ишеничи мен эгемендүү сотко бул адам укугунун эң биринчи укуктардын бири да негизги укуктардын бири мен эгемендүү сотко мисалы адилеттүү сотко мен мындай өзүмдүн укугум бар экенин чындап эле иш алат экенбиз Айжан айым, эми мындай мыйзам долбоорлор өзү өзү менен пайда болбойт да. Анан ошол эле Чолпон Жакупованын айтышы боюнча бул нерсе күтүлгөн болчу дейт. Анткени Ташиев жана Матронин матчысы боюнча өзүнүн позициясын билдиргенде бул чечимди ким кабыл алса ошол жоготуш керек деп айткан да. Сиз ушул нерсе менен байланышы бар деп ойлойсузбу? Эми мындай айтканда юрист болгондон кийин мен мындай саясий сөздөрдү мисалы саясий баа деп баа бере албайм мыйзам жолуна гана айта алам. Бирок чындап эле айтканда мисалы ар бир ал жаран катары угузуп атам деп айтты ой пикиричи. Башында мен окугамда это моя гражданская позиция деп жазганда мен мисалы деген башка саясий иштеги отурган адам катары эмес мен адам эме жаран катары өзүмдүн оюмду билгизип атам деп айттым да. Эми жаран катары мисалы ар бир оюн билгизсе бирок ошондо да биз унутпашыбыз керек ар бир мамлекеттин позициясын аткарып аткандан кийин мамлекеттик кызматкер болгондон кийин ар бир сөзүңдү мисалы мындай айтканда публичный деп коет да баары көз салып баары угуп билген жерден
мисалы өзүнчө сынын карашат. Анткени ал адамды биз деген бийлик бутагынын бир өкүлү катары биз гана көрөбүз да, анткени ошол жакка барып атабыз. Биз билебиз ар бир ишке жумушка орношкондо, ар бир адам мамлекеттик кызматка орношкондо, ар бир адам мындай жүргөн турганда ал өзгөчө мындай айтканда кыраан көз кыраан менен көз карайбыз да. Бул негизи мындай айтканда мамлекеттик кызматкерлердин сөзү бул деген чындап эле айтылган сөз, атылган ок дегендей да. Ар бир айтылган сөз кандай болот, жарандык болосун, кандай болосун, биз үчүн сен мамлекеттин бийликтин бутактарынын биринин өкүлү болуп саналасың. Бул чындап эле мындай айтканда басмырлоо катары биз буга баа бере алабыз да. Ошондуктан бул жагынан мен ойлойм, кыйыр басмырлоо катары үндөлгөндөй болуп угулган мен үчүн. Ну эми болушу мүмкүн десек болот, версия катары десек. Да, мен версия катары бир ошондой так деп айта албайбыз да. Анын тактыгын издейбиз. Тактыгы үчүн бизге деген мындай айтканда доказательство керек да. Эгерде ушул мыйзам долбоору кабылданса, бул кандай рисктерди бизге алып келиши мүмкүн? Ушул жөнөкөй жарандар үчүн эле. Сиз башында айтып кеттиңиз, бирок мындай мисалдарды келтире аласызбы? Мисалдарды келтирейин. Мисалы, мамлекет үчүнбү же жарандар үчүнбү? Жарандар үчүн биринчи. Жарандар үчүн. Мисалы, ар бир кайсылгана жаран болбосун, эми жашоосунда суротулуп калышы мүмкүн да. Мисалы, биздин жана администрациянын өкүлү айткандай, президент катачы ката кетирбеген адамдар болбойт дегендей да. Ошол эле мыйзамдарды иштетип атканда, мисалы, кандай катачылык кетип калышы мүмкүн. Анан ошол катачылык боюнча ошонун жашоосунан, жашоо турмушунан мисалы деген бир жерге мамлекеттик органга кайрылды, анан ошол чечим мисалы чыкпайт, айтат бизде мыйзамда караштырылган эмес, андай билем, түшүнүп атам, сенин укугуң бар, бирок бизде кечиресиңер, мыйзам боюнча караштырылган эмес, мен силерге мисалы деген андай силер каалаган мисалы чечимди бере албайын же каалаган бир нерсени кыла албайын деп айтышы мүмкүн да. Анткени мындай баарын мындай карай албайт. Ошондо анан адам чындап эле мыйзамды карабаган, конституцияны карабай, конституция боюнча менин укугум бар экен да, эмне үчүн да мыйзамда каралган эмес деп ал адам мисалы конституциялык сотко кайрылат. Ал конституциялык сотко кайрылганда ал адамдын мисалы деген чечимин чыгаардын алдында конституциялык соттун мурунтан улам эле чечимин улам эле өзгөртүп эле атса бийлик анда уже ойлонуп калат да, бул деген ушул мамлекеттик бир органдарга кайрылыптыр, ошол жактан ушинтип жооп беришти, кой аз эметсе кайра эле бизди өзгөртүүгө алып барат деген биздин ишибизге шек келтирет, анан кайра эметет деп бул жерден мисалы мындай айтканда соттун да өзүнүн күчү жоголо баштайт да, өзүнүн ишеничи да жоголо баштайт. Бизге бул үчүн дагы бийликтен кайра президент же болбосо биздин төрагасы да ойлоно баштайт да, азыр мен мындай чечим чыгарып койсом, анан мен кайра чечим чыгар деп басмырлоо болот да, кайра өзүнүн чечимин өзгөртпөйт, басмырлоо болуп анан кайра өзгөртүшүм керек болот деп ошентип ошол жарандын укугу мындай айтканда ишке ашпай калат. Конституция болсо дагы, конституцияга караштуу болсо дагы, эл аралык укук ченемдерге адамдардын укугу боюнча ошондой милдеттенме болсо дагы ошону ишке ашыра албай калат. Эгерде бул долбоор ишке ашса коррупцияга да жол ачылышы мүмкүн деп, туурабы? Ооба, анткени ошол эле канчалык катышуучулар соттор болсо ар кандай. Анткени соттор деле өзүнүн чечимин өзгөртүүгө да жол ачылат да. Эң туура. Бул да коркунучтуу нерсе жөнөкөй жарандар үчүн. Мамлекет үчүн кандай рисктер? Эми мамлекет үчүн айтайын. Мен ушул суроо турганда мен конституцияны ачып дагы жакшы кылат карадым да, ар бир беренелеринчи. Анан чындап эле карадым, конституцияда жазылып турат. Конституциялык сот соттун чечими бул биринчи чыгарган чечими өзгөртүлгүс чечим болот деп. Өзгөртүлгүс чечим деген бир каралган, биз өзгөртүлгүс чечим деп конституцияда жазылат. Конституциялык мыйзамды алганда ал мыйзам деген карама каршы бербеш керек, конституция конституциялык мыйзам сот боюнча. Бул жерден карама кириш кетип калып атат да. Конституция бир жазылды, а конституциялык мыйзамда башкача жазылып калып атат. Демек биз азыр ушуну практика бизди бир киргизсек, анда бул жеке эле бул конституциялык сот жөнүндөгү конституцияда укук ченемдер да бузулбай эле,
Ошондо эле алтынчы берени да бузулат атта. Конституция эң бийиктен конституцияда алтынчы берени да бузулат. Жана ошондон тышкары конституцияда эң негизги ар бир бийлик булагынын мисалы милдеттенмелери жазылган. Ал милдеттенмеде президент конституциялык соттун чечимин кайра кароого жөнөтөт деген укук ченем жазылган эмес. Жана ошого карата демек ушул конституциялык мыйзам ала турган конституцияга деген карама каршы кетип атат. Ал карама каршы кетсе албетте юристтер унчукпай калбайт. Алар сөзсүз түрдө үндөшөт. Бул мыйзам эгерде даже долбоор чыкса, даже ошого жеткизсе, ким жеткизип атат? Президент президенттик аппараттын өкүлү жеткизип атат. А бизде болсо биз эл аралык катышуубуз бар биздин. Ар бир мамлекеттер менен. Мамлекеттер биз менен кандай учурларда гана кайсыл мамлекет менен иштешкин келет? Мыйзамдуу мамлекет менен иштешкин келет. Мыйзам туруктуу мамлекет менен иштешкин келет. Эгерде деген бул мамлекетте деген сын көз менен карашса көрүп атпайсыңар, СМИден керек болсо Facebook'ка эле жазылган жарандык үндөсүн эле айтып койсо, мисалы ал деген бүт жаңылыктарга чыгып атат. Бул деген бизде эл аралык коомчулуктун арасында конституция каршылык келген конституциялык мыйзамдар чыгарылып атыптыр. Бул канчалык туруктуу мамлекет, канчалык мыйзамдуу мамлекет, канчалык ушул мамлекет менен биз иштеше алабыз? Эгерде бул мамлекет өзүнүн конституциясы сыйлабаса, канчалык биз менен болгон келишим, ал келишим ал конституциядан да ылдый да, канчалык ушул келишим иштешет деген суроолор да туулуп калышы мүмкүн да. Айжан айым, менин оюмча бул мыйзам долбоорунун тегерегинде көбүнчө мындай юристтер, адвокаттар, жактоочулар дискуссияга катышып атат да. Эмне дегер мындай жөнөкөй жарандар көп көңүл бурбайт да, же түшүнбөйбү, же балким аягына чейин булар маанисин билбей атабы? Эмне себептен дейсиз? Эми албетте биз журналисттер, юристтер түшүндүрүш керекпиз биздин жарандарга мындай нерселерди. Анткени бул өтө эле маанилүү нерсе да биз үчүн. Эң туура Ырдык агай. Эми мен эмне үчүн экенин өз оюмду айтып көрсөм да. Мисалы мен медицинада кандайдыр бир оору сырткоолорду, мисалы мен толук менен мындай ооруп калыптыр деп анандай анатомиясын айта албайм да, туурабы? Мен доктор эмесмин. Же болбосо технолог катары мисалы кандайдыр бир илимий эмеде ошо технологияга карата кандайдыр бир жаңы ачылыштарды кандай кылган формулаларда түшүнө албайм. Ошондой эле жөнөкөй адамдар дагы алар мындай толугу менен ошо эми өзүнүн карапайым жашоолору бар да, өзүнүн күнүмкү жашоосу, күнүмкү тагдыры, анан ошол аны чукулап конституцияны окуп, анан мыйзамды окуп, анан эмне болот деп анализдечү мындай мүмкүнчүлүгү жок болуш керек да. Эми жалпак тилде түшүндүрүү биздики да, биздин милдет да. Жалпак тилде түшүндүрүү ошол азыр сиз ушундай жакшынакай теле берүүнү мисалы кылсаңыздар, бул элдерге бул дагы кошумча болот да. Бул маалымдоо жөнөкөй тилде болуш керек да, жалпак тилде болуш керек. Мисалы баары эле саясатта ар бир бийлик бутактары кандай иштешет, анан кайсы мыйзамдарга карата иштешет деген андай чындап эле мүмкүнчүлүгү да жок болуш керек, убактысы да жок болуш керек, кызыкчылыгы да жок болуш керек. Кызыкчылык кайда, качан пайда болот жөнөкөй карапайым адам? Качан гана өзүнүн укугуна карата кандайдыр бир суроо туулуп, анан кайрылууга муктаж болсо, ошондо гана адамдар издей башташат да ушул мыйзамдычы. Эң жакшы мыйзамды билгендер бул деген Кудай өзү сактасын. Бул соттолгон адамдар ошол мыйзамды жаттап калышат да соттолгонго чейинчи. Анткени ошого мурун ойлонбогондор анан ошого жеткенде анан ошону издеп карап анан ошондо жашоо ошого жеткизгенде анан изилдешет. Бирок анда Ушул уже кеч болуп калат да. кеч болуп калат, анда уже кеч болуп калат. Туура. Ошондуктан биздин милдет азыртан эле тааныштырып, мыйзам долбоору менен түшүндүрүү элдерге, ушу сизге окшогон эксперттер менен, юристтер менен аракет кылыш керекпиз да баарыбыз Эң туура. Эң туура. коомдо. Биз сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Убакыт таап биздин маегибизге катышып берген үчүн. Сизге ийгилик каалайбыз. Эфирден жолукканча коштошобуз. Сиздерге чоң Рахмат рахмат, сизге. Ырык агай. Рахмат. Жакшы болуңуздар. Рахмат.